саламатсыздарбы менин атым жылдыз бүгүн мен сиздерге биздин организмибиздеги негизги орган болгон жүрөктүн жакшы иштеши үчүн ага камкордук керек ошондуктан бул биздин эң негизги огани болгон биздин жашообузду жашообузда чоң орду бар жүрөк боюнча маалымат берейин деп чечтим анда эмесе кеттик буга жөнөкөй эле кызыл кызылча жардам берет үйдүн аба ырайы ошол үйдөгү аяз залтанын кыймыл аракетине байланыштуу болгондой эле биздин организмибиздин бекемдиги жүрөктүн жүрөк кан тамырларынын иштешине жараша болот ал эми кызыл кызылчаны күн сайын пайдалансаңыз анда сиз жүрөгүңүзгө жакшы кам көрүп көргөн болосуз биринчиден кызылчада калий тузунун көптүгү организмдеги суюктукту айдоо касиети жүрөктүн согушун калыптандырып кан айланууну жакшыртат ошондой эле кызылчанын салымы менен кандын сапаты дагы жакшырат анткени составында пайдалуу микроэлементтер эритроциттер көп мындан сырткары кызылчадагы бетаин кан айлануучу тамырларды бекемдеп холестериндин деңгээлин төмөндөтөт ал эми магний туздары темир цинк өз кезегинде кандагы гемоглобинди көбөйтүп кислороддун келишин жакшыртат жашылча жемиштерди көп пайдалануу организмде азык алмашуу процессин жакшыртып денедеги зыяндуу заттарды шлак айдап чыгууга шлактарды айдап чыгууга шарт түзөт бул процессте биз сөз кылып жаткан кызылчанын ролу чоң андан алынган азыктардын жардамы менен организмде кан айлануу жакшырып кандын составы тазаланат ошондой эле кызылчанын кызгылт түстөгү азыгы жүрөктүн булчуң жана кан айлануучу түтүктөрүн бышыктайт мунун баары кан басымын жакшыртып кан тамырларындагы спазмаларды азайтат эгерде сиз гипертония атеросклероз жана башка жүрөк кан тамырлары ооруларынан алыс болгуңуз келсе күн сайын жүз жүз элүү грамм кызылчанын кайнатып жеп жүрсөңүз ден соолугуңузга өзгөчө жүрөгүңүзгө бакубат болушуна шарт түзөсүз мына ушундай ар дайым ден соолукта болуңуздар оорубаңыздар эгерде жакса мага класс басып коюңуздар жана аккаунтума катталып коюңуздар баарыңыздарга ден соолук каалайм